стакан кармап, за тех, кто море деген салтыбыз бир. Бул чындык. Мен дагы моряктын кызымын. Менин апам да убагында ошо формасын көрүп сүйүп калса керек атамды. Оңго сол оңго жыгылып, солго 8 жыгылыпчы. Жигитим болсо деп Дыркап качкан күндөр болгон. Сүрүү менен. Начиналось, все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались вера, надежда, любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет. Напрасно нас бури пугали, вам скажет любой моряк, что бури бояться вам стоит едва ли, в сущности буря пустяк. Бури лишь крепче руки, и парус поможет идти. Гораздо труднее не свихнуться со скуки и выдержать полный стиль. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет. Ар бир жылдын июль айынын акыркы жекшембиси деңиз флотунун күнү деп белгиленип келген. Кыргыз Республикасынын дини жаңгырысын. Барыңыздар билгендей, бүгін биздин аскер деңиз флотубуздун байрамы, эстерден бери келаткан байрам, бүт эстер эсенген моряктары майрамдайт турган күн. Биз үчүн бул аябай чоң майрам, аябай чоң деңгээлде өткөргөн жыл сайын ушуга аракеттенип атабыз. Сиздерди, жалпыңыздарды куралдуу күчтөрдүн башкы командачысы Садыр Нуркожоевич Жапаровдун атынан жылуу куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Бул сөздү мен бекерден айткан жокмун.
Садыр Нуркожоевич түздөн түз аскер деңиз флотунда кызмат кылбаса дагы түздөн түз тиешеси бар экен өзүнүн оозунан уккам уктум. Байланыш тармагында кызмат кылыптыр. Армияда байланыш тармагы аскер күчтөрүнүн бардык тармактары менен тыкыз иштешет экен. Жанакы азбука Морзе дегендич мен ошол кишилерден уккам эмне кандай мааниси бар экенчи. Ошон үчүн бул жөндөн жөн гана кургак куттуктоо эмес, жан дили менен, чын дили менен салам айтты. Барыңыздарды карап отуруп, чачты бубак басты, муруттар агарды, чекеде бырыштар пайда болду. Бирок кандай сүйкүндүү көрүнөсүздөр. Мен азыр кирип келатып жаныңыздардан өтүп бараттагычы адамдын көркү чүпөрөк деп коет дейт. Чүпөрөк болсо дагычы форма кандай сонун жарашат. Biz de kızmat ötөгөнбүз. 74-жылы военкоматка чакырылып, ошол кезде сурачы барын билбейм, менден сурады, кайсы тармакка баргыңыз келет деп. Мен ошо формага кызыгып, ошо аскер деңизинде кызмат кылсам болот элесем, бирок өкүнүчтүү бир аткарылбай калган максаттардын бири ошол экен. Пехота деп коет эми. Кургакта эле жүрдүк 2 жыл. Сиздердин караңыздарга да жакындаган жокпуз. Мынакей көркү деп жана кайтып атканын ар бир инсан бирөөгө жаккысы келет экен. Жаш кезинде азыр мынакей улгайып калган кезиңиздерде дагычы көркүңүздөр менен кимге жаккыңыздар? Биринчи эле айымдарга жаккыбыз келет экен. Мен да ошондой ойлочумун жаш кезимдечи 74-жылы атаң көрү форма менен келсем аскер деңизинин форма. Оң жагындагы кыздар оң кыз сол оңго жыгылып, сол кыз 8 кыз жыгылыпчы. Атаң көрүп ушул жигит менин жигитим болсо деп максат кылып, эмесе деп мындай максат кылып, балалык, жаштык кез менен ойго чөмүлчүккөнбүз. Бардык тармак жакшы, бардык кызмат жакшы, бардыгы тең. Бирок өзгөчө сүйкүмдүү, өзгөчө көзгө жылуу, өзгөчө бир жан дүйнөнү жыргатып турган сиздерсиздер. Бир эле көркүм, бир эле басып, көчөдөн басып койгонуңуздарчы канча кишини кубанычка салат. Бекеринен айтып кетишкен жок азыр. Бардык тармактарында үзүлүү кызмат кылып атасыздар, кызмат кылып келе атасыздар, мынакей жаңы айтылды. Араңыздарда окуу жайларынын билим тармагындагы эң туу чокусу болгон, эң буну бүткөн кесиптештериңиздер отурат. Кесиби тарыхчы болсо дагы курулуш жагынан эң алдыңкылардан бул биздин борбордун так ортосундагы эстеликтин баарын көрүп аткан сиздердин замандаштарыңыздар, сиздер менен сыймыктанабыздар, майрамыңыздар менен дагы куттайм. Рахмат. Бул орден биздики войнамызга коюп койсоңуз, бул сиздин да мечтаңыз. Элестетип жүрөбүз. Чоң рахмат, келип туруңуз, бизге аман болуңуз. Ушеки аскер флот күнүңүздөр менен чын дилимден куттуктайм. Эми бул майрам деген билесиздер Советтер Союзунда белгиленген майрам эле. Мына ошеки Советтер Союзунан азыр элес катары ошону унуттурбай дагы эле ошону эстеп, мына ошо Советтер Союзунун аскер флотунун катарында кызмат кылып барыңыздар. Ошерекини азыр мынакей ветеранский организацияны түзүп алып, өзүңүздөр уюшуп алып, бирге ынтымакта жүргөнүңүздөр бул абдан чоң нерсе да. Бул турмушта абдан чоң өзүн жардам бере турган жаш балдарды, биздин өсүп бараткан өспүрүмдөрдү патриоттук духта тарбиялоого кылып аткан ишиңер бул абдан мамлекеттик чоң жумуш деп эсептейм. Илгери согушта билебиз, военно-морской флоту моряктар, матростор Севастопольдо мына биз тарыхтан көп окуганбыз. Ошеки согушка кирип, автоматты колго алып, тенячка менен анан бескозырканы кийип алып атака кеткенде кадимкидей психологический атака болуп, атакадай болуп, немистин аскерлери ошо абырдан турганда ачышпастан дыркырап качкан күндөр болгон. Сүрүү менен, матростордун сүрүү менен эле ошолор коркуп, матростор чыкты, значит, биздин
Bizi жөн койбойт булар. Же өлүп тынат, же жеңип тынат деген принцип менен чыгат булар деп ошондой абдан ошондон бери ошо эки матростор жөнүндө калыптанып калганда бул элита вооруженных сил деп бекерин айтпайт да сиздерди. Мына сиздер флотко барып көрдүңөр жаш кездеринде 17-те 18 жашыңа кеттиңер. А действительно военно-морской флот деген өтө чоң эме да бул. Ага көп акылды талап кыла турган, билимди талап кыла турган аскер да бул. Эми сен берден автоматтарды чуркка тетек барып окопко жат ат дегенден асып, андан ал бери жагы эле асеримде жанагындай современный техниканы, ядерный арсеналды силердин колуңарга карматып, ошо жерден адашпай, корабльдерди чөктүрбөй, азимутты туура кармап, туура кармап жүрүп, чоң корабльди содержать этип, кандай деген билим керек? Управлять техникалар менен. Ичинде эмне деген? Азыр самый современный техникалардын баары ушу флотто да, корабльдерде да. Анан авиацияда. Мына ушунун баары силер үйрөнүп келип, Кыргызстандын өнүгүүсүнө абдан чоң салым кошуп келатканыңыздарды биз көрүп турабыз. Ошондон жөнөкөй адамдар отурган жоксуздар, действительно элита отурасыздар. Баарыңыздарды дагы жолу майраңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Бул деген биздин эмблемабыз үйгө кутпайсыбыз теңешке көн. Куттуктайбыз болчобу? Урматтуу мен өзгөчө сыйлаган, өзгөгө кыйбаган, көзүмө жакшы көрүнгөн, көркөмү сөздүн бөлүнгөн, ала була тельняшка менен жүргөн, ака менен деңизде сүзгөн аскер деңиз флотунун ардагерлери. Урматтуу Медетбек Омошович, урматтуу Марат Муканович, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын коноктору. Арине, мага чейин чыгып сүйлөгөн мамлекеттик катчыбыз Марат Муканович биздин кызматтын улуулугун айтса, урматтуу президентибиздин кеңешчиси Медетбек Омошович биздин форманын сулуулугун айтты. Кеп алардын айтканында эмес, кеп алардын келгенде эмес, кеп биз алардын көргөнүбүздө эмес, кеп бизге мамлекет башчы менен мамлекет катчынын көңүл бөлгөндө. Биздин демек аз убакытта гана түптөлүп, аз убакытта гана күчтөрүп бараткан коомдук бирикменин же болбосо аскер деңиз флотунун ардагерлеринин биримдигинин ушундай майрамдык макамынын жогорулап мамлекеттик деңгээлге айланып бара жатканын бүгүнкү иш-чара көрсөтүп турат. Дегеним былтыркы жылы Марат Мукановичтин орун басары келди, быйыл өзү келип отурат. Рахмат сизге. Айтайын дегеним, жана Марат Муканович айтып кетпедиби? Бала кезден аскер деңиз флотунун эңсегенин, тельняшкаларды, форманын сулуулугун. Ооба, бардыгыбыз СССР деген эсил кайран дейбизби? Бир кездеги дүйнөнү дүңгүрөткөн империянын куралдуу күчтөрүнүн флагманы болгон, же болбосо эң алтында болгон аскер деңиз флотунун кызмат кылганбыз. Ар кимибиздин жашыбыз башка, жерлигибиз башка, кызмат кылган флоттор да башка, корабльдер да башка. Бизди бириктирген бир гана желек, бир гана тилек. Бизди бардыгы башка болгон менен биздин автомат кармап берген служу Советскому Союзу деген антыбыз бир. Биздин ар бир жылы ушул күнү стакан кармап за тех, кто море деген салтыбыз бир. Бул чындык. Бир китепке бербей турган барак болот. Бир токойго бербей турган дарак болот. Бирок бир жылга бербей турган бир күн болот. Бүгүн биздин ыйык күнүбүз, биздин майрамыбыз. Биз ушул күндү күтөбүз. Ушул күндө биз өзүбүздү бактылуу сезебиз. Анткени биз ушул жерде отурган ардагерлердин бардыгы жалындуу жаштыгыбыздын алды 5 жылын, азы 3 жылын ушул мекенди кызмат кылыш үчүн бергенбиз.
жалындуу жаштык күндөрү иштергенбиз. Азыр жана Марат Туканч айтып кетпеди, 1 жылды араң кызмат кылышат депчи. Бир райондан экинчи районго барып эле кызмат кылып атпадыбы? Биз 3 жыл кыңк этпей кызмат кылганбыз. Ал кезде мекенди коргоо ыйык милдет деген парызыбызды аткарганбыз. Айырдык менен аткардык, жаштыгыбызды арнадык. А бүгүн минтип чачтарыбызды алабазып, биз дагы ардагер болуп калдык. Бул чындык. Мына ушул уюмду түптөп, бардыгыбыздын башыбызды бириктирип, жылда ушундай салтанат түптөп берип өткөзүп бер жаткан Идрис Мустапаевич агабызга рахмат. Биз көппүз, бирок башталышына 2 жыл болду. 2 жылдын ичинде бардык областтарда филиалдар ачылды. Мындан 1 ай мурун Ош областында, андан азыраак мурун Жалал Абад областында, бардык областта филиалдар ачылып, биз бир чоң коомдук бирикме, же болбосо бир чоң күч болдук. Жана айтпады, бирок биздин бардыгыбыздын кызмат кылган желегибиз бир, ал эми бизди бириктирген тилегибиз бул Кыргызстан. Ошо Кыргызстан өнүгүп өссө, ошол өнүгүп өскөнүн биз дагы өзүбүздүн салымыбыз кошсодук деген аруу тилек менен ушундай биримдиктен отурабыз. Дагы бир рет бардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Көп мындай былтыр чыгарганда биздин информационный биздин дилер деп коет, жакшы чыгарып 5 манжаны айтчы 2 жолу. Не болду эле? 5 манжа бөлөк билек 1, 5 флот бөлөк желек 1. Алчабы. Ошаров келди, бизден кошо жүрүбөр. Флоттун астындагы жигиттерден болуп, ден соолукту бар, дагы көп ийгиликке жетти. Сага белек. Майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге ырлардын пири Рыспай Абдыкадыровдун «Биз экөөбүз» деген чыгармасы сөзү сүйүү боюнча эң мыкты лирик Омор Султановго таандык. Ошол «Биз экөөбүз» деген чыгарманы бүгүнкү моряктарга ыр десте, гүл десте катары тартуулайм. Анан мен дагы бүгүн бул майрамга жөн эле келген жокмун. Мен дагы моряктын кызымын. Ошон үчүн келдим. Чынында көрктүү формаларыңар жөнүндө. Менин апам да убагында ошо формасын көрүп сүйүп калса керек атамды. Ушул дүйнө кең дүйнө да кең дүйнө, телегейи тең дүйнө да тең дүйнө, тең болсо да бул алам бирөөлөргө бирөөлөр болуп жаткан жем дүйнө. Бирөө тарса муң кайгыдай, бирөө көрдү бир калды, жаратканым чын болсо бул дүйнөнү, бул дүйнөнү барына теңдей кылбайбы. Там случается так, вот окошки кричат на тебя груди. Соберись кое-как, позвони, мол, встречать, и уже иди. А не хочешь идти, я приеду в твой дом даже лучше. И тогда нам найти будет легче.
твоем сердце лучи. Ты завоя души, пусть поется она из туманной тиши, вольной песни волна, а забудешь слова просто так помолчи. Только ты не молчи, только ты не молчи, слышишь боль, не молчи.